Спортко акча коюга 1xBet'ти сунуштайбыз. 1xBet'те коэффициенттер эң жогору. Бул тиркемени колдонуу өтө ыңгайлуу жана жеңил. Видеонун астындагы шилтеме аркылуу каттоодон өтөбүз. Каттоодон өткөн соң 100% сизге бонус берилет. Андан соң пополнить счет дегенди басып туруп 1xMoney KG аркылуу Анварга кайрылып балансыңызды толук табасаңыз болот. 1xBet ишенимдүү букмекер. Абакта жаткан Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев бүгүн саат 11:00 чамасында ооруканага которулду. Бул тууралуу Атамекен партиясынын өкүлү Калысбек Боронбаев билдирди. Башка Атамекенчи улуттук кардиология жана терапия борборуна которулган. Бул кезге чейинки дарыгерлердин көзөмөлүнүн негизинде бүгүн кеңешип, Өмүрбек Текебаевка аритмия, стенокардия, гипертония деген оорулардын диагнозу коюлуп ооруканага которулду. Учурда дарыгерлердин көзөмөлүндө абалы туруктуу, деди Боронбаев. Текебаев абакта жаткан мезгилинде бир жолу ооруканага которулуп дарыланган. Онколог дарыгерлер ага калкан безиндеги шишикти операция жолу менен алууну сунуш кылышкан, бирок макул болбой койгон. Текебаевдин стационарында дарылануу курс аяктаганына байланыштуу ал ушул жылдын 14-сентябрында кайра ооруканадан номер 47 колонияга которулган. Өмүрбек Текебаев менен Дүйшөнкул Чотонов Ороз Жараны Леонид Маевскийден 1 миллион доллар пара алган деген айып менен 2017 жылдын февраль айында камакка алынган, сот аларды 8 жылга эркинен ажыраткан.